بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгүнкү жума күнүңүздөр маарек күн болсун, баракалуу болсун. Бүгүнкү кылган таат ибадаттарыңыздар, тилегиңиздер баардыгы кабыл болсун. Алхамдулилля, мына бул үстүбүздөгү ай Рабиул Аввал айы. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул айдын 12синде дүйшөмбү күнү төрөлүп, ушул дүйнөгө келген. Ушул ай мындайча айтканда дүйнө бүт рахматка толгон айы. Себеп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам рахматан лил аламин деп, бүт ааламга рахмат болуп келе турган зат ошол пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам болгон. Бир эле адамга эмес, айбанга да, кушка да, курт кумурска да, дарак сууга да, баардык нерсеге бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам рахмат кылып Аллах Таала жөнөткөн. Кала берсе, Аллах Таала айткан: "Лаулака, лаулака ма халакту афлака". Эгер ушу мен пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам жаратпай турган болгонумда, мен асманды да, жерди да, дозокту да, бейишти да, эчтекени жаратпайт элем. Өзүмдүн барлыгымды да эч кимге билдирбейт элем. Мен өзүмдүн барлыгымды силерге билдирип, асман жер жаратып, дозок бейиш жаратып, ушулар баардыгы ушу Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам урматы үчүн. Ошондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул эң бир ааламга рахмат болуп келген. Себеби пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бизге жараткучубузду таанытып берди. Бейиштин жолун тауып берди. Алал, арамды ажыратып берди, жакшыны жамандан ажыратып берди. Ушундай болуп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бүт бизге рахмат болуп келген. Эгер пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушинтип, мисалы, бейиштин жолун айтып бербесе, арам алалды ажыратып бербесе, бүт адамдар күнөөнү сооптон ажырата албай, дозокко түшүп калышы мүмкүнчүлүгү бар эле. Ошондуктан биз ушу пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам туулган күндөрү өтө бир кубанычыбызды билдирип, сүйүнүп, туулган күнү шаны шавкат менен өткөрүп, ушундай кыла турган болсок, ошо пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга болгон мухаббатыбызды билдирген болобуз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга урмат сыйыбызды билдирген болобуз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жаралышы жана сыпаттары жөнүндө бир аз баян кылабыз. عن ابن عباس رضي الله عنهما: لما أراد الله تعالى خلق المخلوقات وخفض الأرض ورفع السماوات قبض قبضة من نوره. Ибн Аббас разиаллаху таала анху айтат: Аллах Таала ушул баардык махлуктарды жарата турган болгондо, жерди асманды жарата турган болгондо, мурда Аллах Таала өзүнүн нурудан бир аз, бир ковуч нур алып туруп, ошол нурга айтты: "Куни хабиби Мухаммадан", сен менин сүйүктүү пайгамбарым Мухаммадка айлан деди. Ошол нур пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга айланды. Ошол нур пайгамбар салламдын сүрөтүгө айланды. Кийин ошол нур аршка таваф кылды. Ошол Адам алейхиссалам жаралыштан мурда канча жылдар мурда болгон. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам руху жаралгандан кийин аршты айланып таваф кылып, эң бир алгачкы айткан сөзү "Алхамдулиллах" деген сөз болду. Пайгамбарыбыздан эң бир алгачкы чыккан сөз "Алхамдулиллах" деген сөз болду. Анан Аллах Таала айтты: "Мин ажли залика саммайтука Мухаммадан". Сенен эң алгач "Алхамдулилла" деген сөз чыккандыгы үчүн мен сени Мухаммад деп нам бердим, Мухаммад деп атадым деди. Мухаммад, хамд экөө бир мааниде да. Аллахка алкыш болсун. Мухаммад дегени ошол алкыш айтылган же алкыш айтуучу деген мааниде болот. Ана Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын наамы ошо эң бир алгач асман жер жаралыштан мурда, Адам атабыз жаралыштан мурда эле аты коюлган экен. Анан Адам алейхисаламдын нуруну Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам нурудан жаратты. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын денесини Адам алейхисаламдын лайынан жаратты. Пайгамбар алейхисалам нуру Адам алейхисалам жаралгандан кийин ошол нурду Аллах Таала Пайгамбар неме Адам атабыздын белиге жайгаштырды. Ошол себептен Адам алейхисалам бейиште жүргөн убакта периштелер Адам алейхисалам келип аллардан өтүп кеткенде, периштелер баардыгы Адам алейхисалам артынан таазим кылып турушат эле. Адам алейхисалам буларды көрүп таң калат. Негизи адатта адамдын алды тараптан таазим кылыш керек да. А булар арты тарабынан артык өтүп туруп, анан таазим кылып атышат. Адам алейхисалам таң калып, анан айтат: «Я Раб, ма хаулаил малаика якифуна халфи». Я Раббим, бул фариштелер эмне үчүн менин артыма өтүп туруп, мен өтүп кеткенимден кийин артыма таазим кылышат? Эмне себеп дегенде, Аллах Таала айтты: себеби сенин артыңда менин эң бир сүйүктүү пайгамбардын нуру жайгашкан деди, белиңде деди. Ал периштелер сага таазим кылышпайт. Ошо артыңда жайгашкан, белиңдеги жайгашкан Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам нуру үчүн таазим кылышат деди. Шунда Адам атабыз айтты: «Я Раб, иж'алху фи маканин фи жабхати». Я Раббим деди, ошол нурду пешенеме эле жайгаштырчы деди. Шунда Адам атабыздын суранычы менен Аллах Таала ошол нурду белиден пешенесиге көчүрдү. Ошондон кийин периштелер Адам атабыздын алдыда туруп алып таазим кыла турган болушту. Бирок Адам атабыз ага деле ончо алымсынбай айтты: «Я Раббим», деди, «пешенемде нур турса деле мен көрбөйт экенмин», деди. «Шуну бир көзүмө көрүнө турган жерге жайгаштыргын, мен өзүм көзүм менен көрүп жүрөйүн», деди. Шунда Алла Таала Адам атабыздын пешенесинен сөөмөйүнө, тырнагына Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам нуруну көчүрдү. Мына сөөмөйүнө көчүрүп, ушу тырмагына карап туруп, өбүп туруп, зыярат кылып туруп, анан: «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуhu», деди. Ошону бул бармакты арабтарда шахадат бармагы дейт да. Шахадат, күбөлүк берүүчү бармак дейт. А бизде сөөмөй деп коебуз. Кийин ошо сөөмөйүнө Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын нуруну көчүрдү. وقال آدم عليه السلام: يا رب، هل بقي من النور شيء؟ Анан дагы бир күнү Адам алейхисалам айтты: «Я Раббим, ошол нурдардан дагы калдыгы барбы?» дегенде, Алла Таала: «Ооба», деди. «Сахабалардын нуру калган», деди. «Андай болсо, я Раббим, ошо калган сахабалардын нуруну башка бармактарыма да жайгаштырсаң, аларды да көрөйүн», деди. Ошол себептен Абу Бакр Сыдык разияллаху анхунун нуруну ортоңку бармакка койду. Хазрат Умардын нуруну бу кийинки бармакка койду. Усман алейхисаламдын нуруну андан кийинки бармакка койду. Хазрат Алинин нуруну анан баш бармакка койду. Анан Адам алейхисалам дайым ошол бармактарына карап, зыярат кылып, Менин урпактарымдан, зурияттарымдан ушундай жакшынакай адамдар чыгат экен деп Аллах Таалага шүгүр кылып жүрөт эле дайым. Бирок Адам атабыз дүйнөгө түшкөндөн кийин бейиштен кайра ошол нурлар баары топтолуп, белиге өтүп калды. Анан белиден Хаба энебизге өтөт. Ошентип атадан балага өтүп жүрүп, акыры Абдуллахка өтүп, Абдуллахтан пайгамбарыбыздын апасы Аминеге өтүп, анан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам төрөлөт. Ошол төрөлгөн күнү ушул азыркы үстүбүздөгү ай, Рабиул Авал айы 12-күнү, дүйшөмбү күнү, 12-Рабиул Авал, дүйшөмбү күнү пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дүйнөгө келген. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бир улуу сыпаттарынан иншалла көрүп кетебиз. قال ابن عباس: جلس ناس من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يتكلمون. Ибн Аббас айтат, бир күн мечитте пайгамбар саллаллаху сахабалары олтуруп алып, өздөрүнчө ушундай сөз кылышат эле. Сахабалардан бири айтты: Ажабани анналлаха таала иттахаза Адама сафиян. Бул пайгамбарлардын ичинде эң бир улуу пайгамбар Адам алейхиссалам болсо керек. Себеби Адам атабызга Аллах Таала Сафиюллах деп нам берген. Сафи деген эң таза, тунук дегени. Демек, шу Адам алейхиссалам эң пайгамбарлар улуу болсо керек. Аллах Тааланын ага Сафиюллах деп нам бергениге караганда, деди. Дагы бири туруп айтты, менин оюм боюнча Ибраим алейхиссалам эң бир улуу пайгамбар болсо керек, деди. Себеби Аллах Таала Ибраим пайгамбарга Халилуллах деп нам берген. Халилуллах деген Аллахнын досу дегени. Дагы бири туруп айтты, менин фикирим боюнча, оюм боюнча Иса эң бир улуу пайгамбар болсо керек, деди. Себеби Исаны Аллах Таала Калиматуллах, Рухуллах деп нам берген. Калиматуллах деген Аллахнын сөзү, Рухуллах деген Аллахнын руху. Себеби Иса алейхиссалам атасыз, энесинин ичинде ошо руху пайда болуп, өзүнөн өзү Аллах Тааланын кудуретинен пайда болгон. Демек, ушуларга караганда эң бир пайгамбарлардын улуусу Иса пайгамбар болсо керек, деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эшиктен кирип келип, алардын сөздөрүнүн баарын укту, керемет менен түшүндү. Анан айтты ошо сахабаларга карап туруп: туура айтасыңар, деди. Силер айткан сөзүңөр баары туура. Адам Сафиюллах, Иса, Муса Калиматуллах, Иса Рухуллах. Бул айткан сөзүңөр туура. Бирок мен Хабибуллахмын, деди. Мен Хабибуллах, мен Аллах Тааланын эң бир жакшы көргөн сүйүктүү бендесимин, деди. Хабибуллах деп Аллах Таала өзү мага нам берген, деди. Мен бул сөздү айтканымдан максат сыймыктанып же мактанып айткан жерим жок. Чыныгы силер билип алгыла, түшүнүп алгыла деп айтып жаткан жерим, деди. Мен хамилул аба, кыямат күнү болгондо хамд байрагы бар, алкыш байрагы бар. Ошол байрак менин колумда болот. Болосом ошол жерде 124 000 пайгамбар бар. Ошол байракты мен көтөрүп турамын, деди. Кыямат күнү эң биринчи шапаат кыла турган мен боломун, деди. Ошо 124 000 пайгамбардын ичинде, деди. Жана кыямат күнү шапаат кабыл болгондо эң биринчи менин шапаатым кабыл болот, деди. Жана кыямат күнү эң алгач бейиштин эшигини мен ачып туруп киремин, анан менден кийин менин үммөттөрүм кирет, деди. Ана ушул иштер баардыгы менин колумда. Мен бул сөздөрдү сыймыктанып, мактанып айтып жаткан жерим жок. Чыныгы болочок нерсени айтып атамын, деди. Мына демек, ошо 124 000 пайгамбардын арасында эң бир жогорку даражалуу пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам экен. قال ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا من اليهود نظر في التوراة فوجد اسم محمد في أربعة المواضع. Ибн Аббас разиаллаху анху айтат: Жөөттөрдөн бир киши бир күн Тавратты окуду дейт. Тавратту башынан аягына чейин окуп чыкты. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын аты төрт баракта жазылган экен, төрт жерде жазылган экен. Бул жөөт ачууланып, ошо Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын аты жазылган барактардын баарын жыртып салды. Экинчи күнү дагы Тавратты окуду. Экинчи күнү дагы башынан аягына чейин окуп чыкса, сегиз жерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам аты турган экен. Болбосо мал издеп жүрүп, кече төрт жерден таап, жыртып салган барактарды. Бүгүн болсо кайра сегиз жерде жазылганын көрүп калды. Дагы ачууланып, сегиз баракты тең жыртып салды. Үчүнчү күнү жана Тавратты окуду башынан аягына чейин. Үчүнчү күнү көрсө, 12 жерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам аты турат экен. Анан коркуп калды өзүнөн өзү бул жөөт. Биринчи күнү төрт жерде көрдүм, жыртып салсам, экинчи күнү сегиз жерде болуп калыптыр. Анда жыртып салсам, бүгүн 12 жерде болуп калыптыр, жазылып калыптыр деп коркуп калды. Коркуп калып, анан кийин демек, бул ошо пайгамбардын бир керемети, мужизасы болсо керек. Чыныгы пайгамбар ошол экен деп, анан ишенип Мадинага келди, эман келтирейин деп. Шамдан Мадинеге келди. Барып алдыда иман келтирейин деп. Бирок ал келген учурда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дүйнөдөн кайтыш болуп кеткен экен. Анан пайгамбарыбыз таппай, өтө өкүнүп, Хазрат Алиге келип айтты: Мен атайын ошо Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды колуна кармайын, иман келтирейин деп келдим элем. Бирок мага насип кылбады. Эми эч болбосо кийими болсо да, кийиминде көрсөткүлө мага, деди. Ушунда Хазрат Али пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бир көйнөгү бар эле, ошо көйнөгүн алып чыгып берип: Мына ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам көйнөгү. Ушул көйнөктүн ичинде жашап жүргөн эле, аракет кылып басып жүргөн эле, деди. Баягы жөөт пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам көйнөгүн алып, оозу мурдага сүйкөп, жыттап, өпкүлөп, таза зыярат кылды. Энди мен ошо көрүгө, мүрдесиге болсо да барып, ошондо барып эман келтирейин, деди. Ана пайгамбар салламдын мүрдөсүн алып барышты, алып барды Хазрати Али. Алып барып, ошол мүрдөсүдө анан кийин пайгамбар салламга карап туруп: Ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулу, деп эман келтирди баягы жөөт. Эман келтирип болгондон кийин Алла Тааладан ушундай тилек кылды: Аллахума ин кунта кабилта ислами факбиз рухи сариан. О Аллахым, мен ушунча жылдан бери ушул Мухаммадка душман болуп жүрдүм элем. Туура эмес динде жүрдүм элем, күнөөгө батып жүрдүм элем. Мына бүгүн тууралыкты табып, иман келтирдим. Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга үммөт болдум. Эгер менин иманым кабыл болгон болсо, үммөттүгүм кабыл болгон болсо, азыр эле менин жанымды алгын, деди. Себеби мындан буяга жашасам, баары бир адам баласы күнөө кылам. Ал күнөөнү мен кыямат күнү кантип жообун берем? Андан көрө азыр иман келтирип тазаландым. Жанымды алсаң, ушу таза боюнча эле кетип калайын, деп тиледи эле, ошол замат жаны чыгып, өлүп калды дейт. Хазрат Али анан кийин аны өз колу менен жууп, кепиндеп, алып барып мүрдөгө койду. Мына бул деле болсо пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бир мужизасы болуп атат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам албетте Меккеде динди чыгарып баштаган. Меккеде кафирлар көп болуп кетип, динди жайыкта койбой, мусулмандарды кыйнап, өлтүрүп, кыйнай бергенден кийин Мадинага кетип калган. Мадинаны эли жакшы кабыл алып, ошол жерде дин күчөйүп, анан кайра Меккеге келген. Меккени кафирлардын колунан алайлык деп. Себеби Байтулла бул Меккеде турган. Меккеге келип, бир сааттын ичинде Алла Тааланын кудурети менен жеңип алды. Бир эле сааттын ичинде. Жеңип алып, анан кийин аарып, чарчап, суусап, бир үйдүн көлөкөсүгө отура калат. Отурганда бир аял, ошо үйдүн ээси экен, чуркап келип, карганып, сүйлөнүп, үйүнө кирип, эшигин ачып, эшигин катуу жаап, бекитип алат. Анан Жибрил алейхисалам келет дагы, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды: «Тургун бул жерден, – дейт. – Сен эң бир ашаддий катуу душманыңдын үйүнүн көлөкөсүгө отуруп алдың», – дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам чочуп, шашылып тура калат. Туруп нары жака жылып кетейин дегенде эле кайра Жибрил алейхисалам келип туруп: «Отура бер эми», – дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам таң калып: «Жаңы тургуздуң элең, чыгып кетейин десең, кайра отур дейсиң, бул эмне дегениң?» – десе, «Бул албетте кафырдын тамынын көлөкөсү, сен отурганыңа болбойт, кафырдын бирдекесинен пайдаланганга болбойт. Бирок сен ушул көлөкөдө бир мүнөт болсо да, бир аз болсо да эс алып, рахаттандың. Ошонун шарапатынан Аллах Таала бул аялдын жүрөгүнө ыйман киргизди», – деди. Ошондой дегенде эле аял эшикти ачып чыгып, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга келип, буту колдон өбүп, зиярат кылып: «Ушул күнгө чейин мен эң бир ашаддий катуу душман мен элем, бирок эми билсем, сен акыйкый, чындык пайгамбар экенсиң, чыныгы динди алып келген экенсиң», – деп, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга шахадат келтирип, мусулман болду. Бул хикаядан максат мына: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол кафырдын үйүнүн көлөкөсүгө кичине отуруп тургандыгынын шарапатыдан, урматыдан Аллах Таала ошол аялды кафырлык бетбактыктан сактап, ислам бактылуулугуна киргизди дейт да. Ошол сыяктуу эле биз, альхамдулилля, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушундай туулган күнүнү, туулган айыны урматтап, сүйүнүп, кубаныч менен кабыл алып, пайгамбарыбызга болгон урмат сыйыбызды көрсөтүп жүрө турган болсок, салаваттарды айтып, албетте, иншалла, ошонун шарапаты менен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын шапаатыга да кошула алабыз жана дозоктон да Алла, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам куткарып, шапаат кылып алып калышы мүмкүнчүлүгү бар. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وسلام على من اتبع الهدى. Алла Таала ошол мавзаларды жүрөккө сиңүүчү, пайда келтирүүчү мавзалардан кылып, Алла Таала ошо Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын шафааттан кыямат күнү насип эткизип, кыямат күнү ошо Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга үмүт болгондугубузду кабыл алып, шапаат кылып, ошол кыямат күндөгү катуу күндөрдөн сактап, ошол бейишт фирдавске Аллах Таала ошо пайгамбар шапааты менен киргизүү күнгө жеткизип, насип эткизген болсун. Аллаху акбар.